Ассалам алейкум, туугандар! Бул дүйнөдө көпчүлүк баардык нерсенин ордун толтурса болот экен да, бирок төрт нерсенин орду толгус дейт, эч качан аны толтура албайбыз дейт. Биринчиси, убакыт өтүп кете турган болсо болду, аны өмүрүбүз да, бул биздин жашообуз, аны кайра артка кайтара албайбыз дейт. Экинчиси, айтылып кеткен сөз, аны кайра кайтарып ала албайбыз, анткени бизде сөз бар го, ата бабабыздан бери келаткан сөз: «Сүйлөгөнгө чейин сөз сенин кулуң, сүйлөгөндөн кийин сен сөзүңдүн кулусуң», — дейт. Бул экинчиси. Үчүнчүсү, ишеним. Эгерде бирөөгө кыянат кылсаң же бирөөнүн ишенимин актабай койсоң, болду, ал таптакыр сага ишенбейт, аны кайтарып болбойт. Андан кийинкиси, төртүнчүсү, бул ата эне эгер дүйнөдөн өтүп кеткен болсо, аны кайтара албайбыз. Ошондуктан, туугандар, ошол нерселерди бир эске алалы, анткени бул эстелик катары же болбосо бир эстей турган нерсе катары болуп кала электен мурда ошол төрт нерсени жакшы барктай билели, туугандар. Ата энеси барлар ата энеңиздердин кызматын кылыңыздар.